5 күндүк жашоо үчүн беш жолу жаралбайбыз. Тырмышып жабышсак да, түбөлүк кала албайбыз. Алам деп ажал келсе, чыркырап кача албайбыз. Ордума беремин деп, башканы сата албайбыз. Кубантып жакыныңды, жакшы сөз арнайлычы. Адамдык улуу сапат, өчүрбөй сактайлычы. Арыбаңыз, кадырман телекөрүүчүм! Назарыңыздарда «Поэзия кайрыктары» көрсөтүүсү. Алдыдагы жарым саат бою биз менен бирге болуңуздар, анткени өмүр, жашоо, турмуш тууралуу ырлар сиздер үчүн жаңырат. Акындар. Биз ырларды кен казгандай казабыз, калем менен ак баракка жазабыз. Жаратканга шүгүр айтып, ар дайым ырдан бийик тоосун көздөй ашабыз. Акын дайым эргип жазат ырларын, кыялдана ашат бийик кырларын. Из калтыруу үчүн ушул дүйнөдө ачып берет оюндагы сырларын. Эргүү менен өткөрүшөт өмүрдү, эл аралап көтөрүшөт көңүлдү. Калем кармап не бир залкар акындар карт тарыхтан өчпөс болуп көрүндү. Кыял минип алыстарга учабыз, кыйындыкты ырлар менен утабыз. Акындыктын ысык суугун өткөрүп, канат күүлөп көк асманга сызабыз. Ыр дүйнөсү акындардын аймагы, талант күчү акындыкка байлады. Түбөлүккө өчпөс кылып жараткан поэзиянын түгөнбөгөн каймагы. Термелет жаздын гүлдөрү, бажырайып жаздын түркүн гүлдөрү, бир башкача кызыл тазыл гүлдөрү. Кыргызымдын Ала Тоосун курчаган, көздү уялтты ушул жаздын күндөрү. Белестердин түркүн гүлү ачылды, күндүн нуру жер бетине чачылды. Бак дарактар бүчүрлөдү бапырап, канаттуулар учуп конуп шашылды, канаттуулар учуп конуп шашылды. Жамынышып жашыл барча кырлары, торгойлордун шаңшып чыкты ырлары. Гүлгө кошо ачылгансыйт менимче, эрги эрги куюлушту жазышып. Айлананы көрккө бөлөп жазайы, музу эрип, гүлгө толгон ар сайы. Мекенимдин төрт мезгили өзгөчө, көрккө бөлөп эң жагымдуу ар айы. Жаз мезгили. Жаз айында сүйөм ачкан гүлдөрдү, эстейм тоодо өткөн бала күндөрдү. Уккан сайын моокумумду кандырган кызык турчу булбул, торгой үндөрдү. Тоо боорунда ышкын мамыр жайнаган, бүркүт шаңшып, бакта куштар сайраган. Дартка даба булагы да абасы, жада калса суусу дагы сайлаган. Көзгө сүйкүм, кереметтүү баарысы, сезим козгойт гүлдүн кызыл сарысы. Дыңылдаса үнү сүйкүм угулат, эрте жазда учуп жүргөн арысы. Кереметтүү жазды абдан сүйөмүн, тоо койнунда жыргап өмүр сүрөмүн. Төрт мезгилдин өзгөчөсү жаз айы, эргип ташып ырды сенден күүрөдүм. Мөлтүр суудай токтобостон агасың. Эх, өмүрүм, кайда шашып барасың? Жакындатат сенин ар бир агышың кабыр менен өмүрүмдүн арасын. Жайлаш бир аз жаштыгыма асылбай, токто, өмүр, токтой турчу шашылбай. Көз ирмемде бала чакты бүтүрдүң, он гүлүмдөн али бир гүл ачылбай. Ансыз деле калтырбастан аргамды, айлар өтүп, арбын жылдар айланды. Тирүүлүктө жасай турган ишим көп, токто, өмүр, шашылбачы, жайланчы. Адамдар бар жакшыларды колдогон, бирөөлөрдүн жамандыгын оңдогон. Кээ бирөөлөр жамандыкка түртүшүп, бул жашоодо жүргөндөр бар оңбогон. Көп жакшылар келечекти ойлогон, жүрөгүндө кири такыр болбогон. Бирөөлөр бар акылыңды кирдеткен, жылан өңдүү жан дүйнөңдү сойлогон. Жамандар бар жакындарын кордогон, жаңы кейип, шолоктошуп шордогон. Ыпластык жолдон такыр чыга албай, арам менен өз чөлкөмүн тордогон. Бирок билем, жакшылар көп миңдеген, жакшы сөздү кулагыңа ийилдеген, жаман жолго түшүп калсаң, кокустан насаат айтып, адам бол деп үңдөгөн. Исламда илим жолун жолдогон, көөдөнүндө жамандыгы болбогон. Андайларды даана айтам шектенбей, Жаратканым эгем өзү колдогон. Таңшы комуз. Таңшып комуз күүлөрүңдөн боздочу, таң калтырып жан дүйнөнү козгочу, бөтөн элден айырмалап көрк берген комуз бар кыргыз эли коздочу. Ар бир кылдын сырлары бар билгенге, көңүл буруп кулагына илгенге, булбул үнүн илип койгон кылына алкыш айтам комуз жасап тилгенге. А сиз билесизби, ардактуу телекөрүүчүм, сүйүү бул жөн эле жүрөктүн тынчын алчу сезим эмес, ал адамды толук жашоого алып келген күч. Улуу ойчул Руми айткандай, сүйүү бул жан дүйнөнү ачып, адамды бийиктикке көтөргөн шамал. Ооба, ошол шамалды сезгенде гана өзүн жаңыча табат, башкаларды түшүнүүгө, мээрим берүүгө жана мамиле кылууга үйрөнөт. Ал күтүүсүз кездешкен күндөн тартып узак жылдар бою жүрөктө сакталат. Ал бизди кубанууга эмес, кубантууга, башкаларды түшүнүүгө, аларга кол сунууга үйрөтөт. Келечектеги жарым. Таарынсам, мага карап күлүп койгон, эркелесем, жүзүмдөн сүйүп койгон, келечекте жолдошум болсо деймин, абалымды көзүмдөн билип койгон, жаза тайып жыгылсам таяп турган, көңүлүмдү оорутпай аяп турган, келечекте жолдошум болсо деймин, кадыр баркым дайыма баалап турган, намаз менен ар таңды жарык кылган, арам жолдон денесин алыс кылган, келечекте жолдошум болсо деймин, аялын кол көтөрбөй намыс кылган. Белгисизим. Бүгүн дагы кадимкидей күн батты, жатыш болду күндөгүдөй убакты, эрте жаттым күндөгүдөн тез эле, сен түшүмө кирип келдиң эрте эле. Аппак жүзүң, узун боюң суктантат, таланттарың көзгө көзгө шыктантат. Ошол күнү көргөн элем мен сени, азыр жоксуң, кайтып келчи сен эми. Сен бир жолу жанып өчкөн жылдыздай, бир жылда бир пайда болчу кундуздай, көргүм келет күндө сени түшүмдө, кайтып келчи мени көпкө күттүрбөй. Бул жашоодо барсыңбы же жоксуңбу, эмнеликтен сага сүйүүм толкуду, жашоомо сен кирип келдиң айттырбай, кантем эми сени сүйүп жактырбай. Жакшынакай сулуу жигит кайдасың, көргүм келет кантип табам айласын, атың айтчы өзүм издеп табайын, жашоодо мен жолуктуруп алайын. Өзүңдү издеп келем кыргыз эл арасынан, өрттөндүм жүрөк сыздайт айыкпай жарасынан, куюлуу армандарым ташкындап ага берди, чыга албай далек элем жалгыздык талаасынан. Эстетет жаным сени эркелик кыялдарың, эсимден чыгара албай өзүмдү тыя албадым. Дүйнөмө тынчтык бербей муштумдай бир кызыл эт, тынчыбайм акыл эсим дагы да жая албадым. Арадан күндөр өттү, жаралап эт жүрөктү, кыргыздан издеп келем өзүңдөй ай чүрөктү. Өзгөндүн мунарасын сен издеп айланамын, өзүң деп асыл кечим арадан көп күн өттү. Жубайың. Кир ойлорду көөдөндөн өчүрүңүз, капалыкты кабактан кетириңиз. Жетпей жатсам кээде баркыңызга, жан шеригим анымды кечириңиз. Бүркөө кабак кейпин эч кийбеңизчи, кемчилигим көңүлгө илбеңизчи. Эркем менин жубайым эң мыкты деп, каталарым көрбөңүз, билбеңизчи. Аялмын да ашыкча сүйлөп койсом, билип билбей кабагын бүркөп койсом, эрке сөзгө эркип анан кайра, аялмын да тамагын түрлөп койгон. Күлкү болом, шат болом, убай болом, Лондон, Париж, мен дагы Дубай болом. Жөлөнөргө тоом болуп турсаңыз сиз, жаркыраган акылман жубай болом. Сен экөөбүз эки жээктей өйүз бүйүз жактагы болгон менен ортобузда көл толкундай баштады. Ак чардактар менден сага, сенден мага каттады. Сага арнап бир ыр жаздым өзүм окуп жүрүүгө. Ошол ырдан жан дүйнөмө бир жылуулук кирүүдө. Жүрөгүмө катып алып ошол аруу дүйнөнү, сезимимде бир жашкайың бүрдөдү. Сен жакшы түш көрдүң бекен мен ыр жазган түндөрү? Көрүшпөсөк мейли дейли, андан оор бир жери. Кайра келбес асыл кездин кайда калат издери? Мен ыйласам, сенден башка соорото алат ким мени? Али жашсың, аруу затсың, студент кыз татына. Экзаменден башка түйшүк түшө электир башыңа. Менде болсо турмуш катуу бороондоп, туш тарапка чачууда, тагдыр бурчук таштар менен атууда. Сенин гана мээримиңдин кубаты жетет эле мунун баарын басууга. Сенин гана мээримиңдин кубаты жетет эле мунун баарын басууга. Ишендим, ачылып сезимимдин гүлү кайра, шыбырап жан дүйнөмдүн үнү кайра. Тиктеген көз карашың көрөр замат, тирилип келгенсиди сүйүү кайра. Шам жактың жылдызы жок түндөрүмө, гүл төшөп көрксүз ырлар түрмөгүмө, жылмайган назик сылык күлкүң сенин жан салып койгонсуду жүрөгүмө. Камабай кайгы муңду бөлмөсүнө, кайрадан тагдыр чендеп бөлбөсүн. Издетип күткөн сүйүүм табылган соң, ишендим махабаттын өлбөсүнө. Туулган жер — бул ар бирибиздин жүрөгүбүздөн өчпөс от сыяктуу күйгөн эң ыйык сезим. Улуу ойчул Франсуа Мари Вольтер айткандай, туулган жер — бул жанды камчыган мекен. Башкача айтканда, мекен бизди башынан тартып туруктуулукка, берилгендикке, сүйүүгө чакырат, жүрөктү өзү менен байлайт. Биздин алгачкы арип тааныган мектеп, таңдан кечке ойногон көчө, баарыбыз сүйгөн айылыбыз мекенибиздин бир бөлүкчөсү катары жүрөгүбүздө сакталат. Мекендин жыты, ага болгон сүйүү — бул жөн гана эс тутум эмес, жан дүйнөбүздүн түпкүрүндөгү байлык. Алдыда туулган жер тууралуу ырларга назарыңыздарды бурабыз. Мелис Маматжанов, «Бөлүнбөйлү». Эзелки улуу жолду көмбөгүлө, эки көз бирин сокур көрбөгүлө. Кыргыз бул согуп турган жалгыз жүрөк, суранам, тең экиге бөлбөгүлө. Суу деле тамчы болсо акпай тура, күн деле жарты болсо батпай тура. Бүркүт да сынган канат менен учпайт, буту майып болсо баспайт тура. Көөдөндү жукартпайлы кажып жатып, кербейлүү кучактарды ажыратып, суудайбыз чыныдагы толуп турган, албайлы кокусунан чачыратып. Айткыла, ортобузда бөлүк барбы? Арулайм Нарындагы өөпзарды. Түн бою Ысык көлдү ойлоп жатсам, түш көрөм Баткендеги өрүкзарды. Бүктөлүп жүрөбүзбү бырыш сымал, бириксек курч болобуз кылыч сыңар. Ала Тоо жалгыз бизде, бөлүнбөйлү, анткени кыргызсыңар, кыргызсыңар. Ала Тоо жалгыз бизде, бөлүнбөйлү, анткени кыргызсыңар, кыргызсыңар. Сезип туюп толкунданам терденем, сени менен кошо жаным бирденем. Алыстамын, ошентсе да сагынып, айда жылда айылыма бир келем. Күлүк атым кош айдашып байырса, көңгөй чыгып малдар ары жайылса, көөлөйт сезим бир өзгөчө айылым. Күн кечкирип кайра бери кайрылса, булаңгырлуу таңда күнүң жайнаган, булбул созуп чымчык сайраган, кайтып келбес болсом дагы өзүңдөн, каным бүтүп жаралсынчы кайрадан. Мээрим төктүң ар кандай турмушта, мелт калт калчап акыл эсим турмушка. Мейкин дүйнөм рахмат айтып миң ирет, ыраазымын сенден чыгып туулушка. Күнгөй турган биздин айыл куузунан күйлөп ырга кагаз бетин толтурам. Көгүм бери мал жайылса кең карап, күн батканча дөбөсүндө олтурам. Мизим өчүп чыкпай калса дайыным, миң ойлонуп, жоктур сенде айыбым. Аз өмүрдө жолугарбыз дагы да, аман тургун, көрүшкөнчө, айылым. Аз өмүрдө жолугарбыз дагы да, аман тургун, көрүшкөнчө, айылым. Улуу жазуучу Максим Горький айткандай, эң сонун сөз — эне. Чынында эле, бул сөздүн ичинде бүтүндөй ааламдын жылуулугу камтылган. Ал эми Оноре де Бальзак эненин жүрөгү бул түбөлүк тереңдик деп өткөн. Ал тереңдиктен кечирим, сабыр да, түгөнбөс күч да табылат. Эне тууралуу сөз козголгондо, убакыт бир самга токтоп калгандай сезилет. Анткени эне бул өмүрдүн башаты, адамдын биринчи мекени. Бул дүйнөгө көз ачканда алгач эненин жүзүн көрөбүз. Биз биринчи жолу кубанганда да, ыйлаганда да эненин жүрөгү менен биздин жүрөк кошо өсөт. Эне бул үнсүз күч, эне бул түгөнбөгөн чыдам, эне бул өзү күйүп, баласына жарык берген шам. Алдыда эне тууралуу ыр саптарына назарыңыздарды бурабыз. Ата энем ак бешикке алделеп, таптап баккан, амансыңбы, айылдагы алтын апам? Оорубастан сак саламат болуңузчу, амандыгың тилеймин мен кудайдан. Бактыбызга аман эсен жүрүңүз, атам экөөң узак өмүр сүрүңүз. Болбос экен силер жоктоп ыйлоо деген, бозорбостон жашка жуулуп жүзүбүз. Жакшы кийим, жакшы нерсе тандап берген, ширин даамды өзү жебей бизге берген. Биз үчүн ата эненин эмгеги күч, бул дүйнөдө эч нерсеге теңелбеген. Биз үчүн канча өмүрүн жашын арнап, чоңойттуңар, өстүрдүңөр кастарлап. Жаратканым узак өмүр берсе экен, жан шериги пайгамбарым өзү жалдап. Силер менин опол тоодой караным, силер менин сагынып тез тез барарым. Бар үчүн силер бул жашоодо жарыкта, көңү ток да бактылуу го балдарың. Жашоомо жарык берген асылдарым, ар дайым айтат мага акылдарын. Ата энем, таянар тоом силерсиңер, жүрөктүн түнөгүндө жакындарым. Энекем, бейишимдин эшигисиз, атакем, ырыс толгон кешигимсиз. Эсеби жок сыйкырдуу сөзүңүздөн жылдарында балдарыңыз жетилиппиз. Жылдар эмес, кылымдык болуңуздар, биз үчүн бийик турат ордуңуздар. Алтындан кымбат болгон асылдарым, армансыз болсун баскан жолуңуздар. Ардактуу телекөрүүчү, мына ушу менен «Поэзия кайрыктары» көрсөтүүсү өз соңуна келип жетти. Кийинки көрсөтүүгө чейин амандыкта көрүшөлү.